Баатыр элим, Баткеним, Куттуу эл Республикалык улуттук форумунун расмий бөлүгү облустук драма театрынын чоң залында өттү. Анда Баткен жергесинен чыккан белгилүү инсандардын кыргыз мамлекетин түптөөдөгү эмгектери тууралуу сахналаштырылып, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата баяндамалар жасалды. Кененирээк Кундуз Жоробекова баяндайт. Жылы 13 октябрда Баткен облусу өзүнчө аймак өлкөнүн 7-чи облусу болуп түзүлгөн. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы улуттук нарк жөнүндөгү жарлыгын жүзөгө ашыруу максатында Куттуу эл улуттук форуму Баткен облусунда да өткөрүлдү. Улуттук форумдун алкагында Баатыр элим Баткеним аттуу иш-чара уюштурулуп, алгач Баткен жергесинен чыккан белгилүү инсандардын кыргыз мамлекетин түптөөдөгү эмгектери тууралуу сахналаштырылган композициясы тартууланды. Андан соң иш-чаранын салтанаттуу бөлүгүн облус башчысы Абдикарим Алимбаев ачып, бүгүнкү иш-чара өлкө башчынын жарлыгынын жана кыргыз жараны концепциясын ишке ашыруу максатында Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата уюштурулганын белгиледи. Ошондой эле аталган жарлык кыргыз элинин маданиятын, каада салт, үрп-адатын даңазалап, аны келечек муунга мурас катары жеткирүүгө зор өбөлгө экенин айтып өттү. Өлкө башчыбыз, урматтуу Садыр Нургожоевич Жапаров алгачкы жарыяларынан жарлыктарынын бири болуп кыргыз руханий адеп ахлакты өнүктүрүү жана дене тарбия улуттук нарк жөнүндө жарлыкка кол койгон. Чынында айтканда кыргыз эли өзүбүздүн улуттук салттарыбызды үрп адаттарыбызды унутуп кетип жаткан кезде ушул жарлык менен ушул мыйзам менен биз өзүбүздүн каада салттарыбызды кармап калдык деп да сөз кылдык. Чынында эле бул бүгүнкү күндөгү факт. Ошондуктан урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары, бүгүнкү иш-чара жөнөкөй иш-чара эмес. Бүгүнкү иш-чара бул улуу иш-чара деп айтсак болот. Анткени биз кыргыздын улуттун үрп-адаттарын, каада салтын даңазалоо бул биздин милдетибиз. Куттуу эл бул мамлекет боюнча форум бул негизинен идеологиянын кыргыз мамлекеттик идеологиянын көч башыда. Биз Кыргыз Республикасы түзүлгөндөн баштап мамлекеттик идеологияда негизинен коммунисттик партия өзүнүн идеологиясын киргизтирип алды. Мына ошонун аркасынан биздин көп баягы биздин нарктуу каада салттарыбыз, аксакалдардын орду жоголуп кетти да. Бүгүнкү күндө мына ушулардын бүтүн бардыгы азыркы мамлекеттик идеологияны биздин күндөгү азыр Касманбетов азыркы күнү мына ушуну баштап түптөп жатат. Бул абдан бул барган сайын байый турган идеология. Мындан сырткары форумдун жүрүшүндө кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүндө өрүк зарлуу Баткенден чыккан улуу инсандардын кошкон салымы жана Баткен кече, бүгүн, эртең деген аталышта тарыхчылар тарабынан баяндамалар жасалды. Ар бир тарыхый, белгилүү тарыхый инсаныбыз Истак Асаковдун 1945 жылдан тартып Кыргызстанда 5 жыл өкмөт башчы, 11 жыл Кыргызстандын партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы болуп эң жогорку мамлекеттик жана партиялык жооптуу кызматтарды иштеткерди. Бүгүнкү Баатыр элим Баткеним аттуу Куттуу эл республикалык форум, улуттук форум бул кыргыз мамлекеттүүлүгүндөгү улуттук идеологияны аныктайт да. Улуттук идеология деген бул ушул улуттун тили, салты, маданияты, нарк насили болмоюнча бул мамлекетте кандайдыр бир боштук калып калат да. Ошон үчүн албетте мына ушул биздин ата бабалардан бери кылымдардан бери келе жаткан мына ушул наркка кайтуу бул кыргыз элинин улуттук касиеттерин сактап калууга, улуттук каада салттарын өркүндөтүүгө абдан бир чоң мүмкүнчүлүк болуп жатат. Анткени бул 7 областта өткөн учурда ошол ар бир элдин өзүнүн өзгөчөлүгүнө айрым бир жеке сапаттарды жеке жалпы аймакка тиешелүү анан ошол жерде кандайдыр бир каада салттарды жарыялоо менен бул жалпы улуттук биримдикке чакырууга үн кошот алат деп ишенемин.
Алеми мамлекеттік қатшы Сүйінбек Қасманбетов қырғыз елінің тарихы, ұлттық балулықтары, нарық мәселе, әдеп ақлағы туралы кеңірі сөз сөйліп, Баткен елінің батырдығы, ынтымағы менен бірімдігі бұл мұрастарды аздектеп сақтап, қылымдарға даңазалуды ерке жетеріне шенішін білдірді. Ошондай эле Қырғыз Республикасының президентінің ұлттық нарық жөнінде жарлығы бүгінгі форумдың мақсаты туралы да кеңірі мәлімет берді. Қырғыздағы Баткендің елі қылыштың мезінде найзаның ұшында жашайды. Жандарын тиштеп жүрөт. Каржылыгын казык кылып, канын азык кылып, башка кыргыз элинен айырмасы булар суу менен жерге сиз деп мамиле кылып, ата энени адам баласы кандай аздык десе, баткенчилер сууну дагы жерди да ошондой аздык деп. Терегин душман каптап атса, жаргылчагын айлантып кыргыздын байбичеси былк этпей отура берет. Балаңды кылып ал башыма түшүрүп жибермен ордумдан козголбойм дейт. Ушундай энилер бар Баткенди ким коркута алат? Форумдун соңу жергиликтүү таланттардын концерттик программасы менен жыйынтыкталды. Белгилей кетсек, Коттуу эл улуттук форумы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетовдун демилгеси менен 2022 жылдан бери облустарда өткөрүлүп келе жатат. Кундуз Жоробекова, Бексултан Кайратбек уулу, Абдыраш Саттаров, жаңылыктар.